Саламатсыздарбы, урматтуу «Тунук» жамааттык медиа борборунун көрүүчүлөрү! Сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Келе жаткан жыл ийгиликтердин, кубанычтардын жылы болсун. Азыр биз жаңы жылдык сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Көңүлүңүздөрдү ошол сурамжылоого бурабыз. Саламатсызбы, Аяз ата! Бизге жаңы жылдык куттуктооңуз барбы? Албетте, бар. Кудай буюрса, жалпы ушул быйылкы 2025 жыл, өтүп бараткан жыл абдан ийгиликтүү, берекелүү, жемиштүү жылдардан болду. Кудай буюрса, ушу 2026 жылкы жылыбыз биз үчүн жакшылыктын жылы болсун, келечеги кең болсун, элибизде, журтубузда токчулук, тынччылык болсун, өлкөбүз өссүн, элдин алдыга койгон максаты, тилектеринин баары кабыл болсун деген жакшы тилектемин. Чоң рахмат. Кыргызстан, досторум, аяштарым, баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылда жакшы жаңылыктарды, жетишкендиктерди баарыңыздарга каалайм. Көңүлдүү маанай баарыңыздарга. Мынан жалпы жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылыбыз, жылкы жылы жакшы жылдардан болсун. Ушул өтүп аткан жылыбыз дагы ийгиликтүү жылдардан болду, жакшы болсун. Жетишпеген эмки жылдарда, 26-жылы жетишип, жакшы жакшы ийгиликтер болсун. Менин каалоом ушул. Жалпы кыргыз элиме, анын ичинен ак талаалык жашоочулар элиме 2026-жыл жаңы жылы менен куттуктайм. Жаңы жыл бир көп өнүгүүнү алып келген, ынтымакты алып келген, элибизге бир тынчтыкты алып келген, бейпутчулукту алып келген жылдардан болсун. Ар бир үй бүлөгө ден соолук, аманчылык, өмүр каалайм. Баардык жакшылыктарды каалайм. Ушу келе жаткан кыргыз элинин жаңы жылы менен. Бул жыл деле жаман жыл болгон жок, кудай буюрса, шүгүр, жакшы жылдардан болуп атат. Эми келе жаткан жыл дагы жакшы жылдардан болсун, элибизге тынччылык болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун, арзанчылык болсун деген. Ар элине тынччылык каалайм, жакшылык болсун. Урматтуу кыргызстандыктар, жалпы келип кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылыбыз жакшылыктардын, токчулуктун, ырыскынын жылдары болсун. Бул жылы аткарылган максаттар кийинки жылы орундалсын. Саламатсыздар, Ак Тала районунун тургундары! Кирип келген 2026-жыл жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, баарыңыздарга ийгилик, тынччылык, токчулук. Урматтуу ак талаалыктар, баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жыл баарыбызга ийгилик алып келген, ден соолук алып келген жылдардан болсун. Баарыңыздарга ийгилик. Жаңы жылыбыз ак жолтой жылдардан болсун, көптөгөн ийгиликтерди алып келсин, эл журтка тынччылык болсун, молчулук, токчулук болсун. Ушул келаткан жыл көптөгөн жетишкендиктерге жетишейик. Жаңы жылыбыз элибизге жакшылык, тынччылык алып келсин, үй бүлөлүк бакыт. Мына жаңы жылдын астында жаңы жакшынакай имаратка биз кирип атабыз. Ошонубуз кут болуп, ушул жерге наристелердин ыңалаган үнү чыгып эле, профосмотрго эле келип турсун элдердин баары. Саламатсызбы, эже! Жаңы жылга ийгилик, сөз, каалоо, тилек. Кыргыз элине келе жаткан жаңы жыл жакшылыктардын жылы болсун, аманчылык болсун, ден соолук болсун. Быйылкы жылда, келе жаткан жаңы жылыбызда жакшы ийгиликтерге жетсек, Кыргызстаныбыз өнүксүн, дүйнөбүз тынччылыкта болсун, аманчылыкта болсун, эң негизгиси жакшы жылдарда болсун. Жаңы жылыңыздар менен!